Так, 5430, 5430. Наркы контейнер экен, жаш көк контейнер. Так, дагы бирөөсү 0996, 0996. Мынау экинчи контейнер экен. Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн бизде буюрса эки контейнерибиз келип отурат. Бүгүн 31 август. Баардыгыңыздардын эгемендүүлүк күнүңүздөр менен Нуркейджи YouTube каналынын атынан чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз, туугандар. Буюрса, шептер ишти баштады. Доброе утро! Биринчи контейнер, экинчи контейнер биринчи эле очередте биздики окшойт, а, шеп? Ассалам алейкум, ден соолук жакшыбы, иштериңиз? Буюрса, азыр балдар ишти баштаса, мунун ичинде кандай машиналар бар, силерге азыр сыр боюнча калып турсун. Анан бул жака түшүргөндөн кийин баары жогун көргөзгөнгө аракет кылабыз. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Каналга подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар. Анан Кореядан автоунаа алдырууну көздөп жүргөн болсоңуздар, буюрса, биздин кызматтан кенен пайдалансаңыздар болот. Биздин дарек Бишкек шаары, Жумабек 9дабыз. Эртең менен саат 10дон баштап кечки 6-7ге чейин сиздердин кызматыңыздардабыз. Кореядан аукциондон сиздер Бишкекте отуруп эле ойноп, өзүңүздөр каалаган машинени ойноп утсаңыздар болот. Биз менен чогуу ошол жерде отуруп катышсаңыздар болот. Эми Кореядан алдырганда бизде эң негизги принциптер бар, ошол принциптердин негизинде алдырып беребиз. Биринчи принцибибиз: базар баасынан бери жагы 1000 доллар, болбоду дегенде 1500, 2000 долларга чейин арзан алдырып берүү. Ал жактан алганда бул жерден аукциондон мындай карап, баягы минимальный пробеги менен, минимальный Carfax менен, минимальный покраскасы менен алдырып беребиз. Бул экинчи принцип. Анан дагы бир ушундай принциптерибиз бар: сиздерди эптеп эле машинелүү кылыш эмес, өзүбүзгө карагандай шашпай, машиненин ар бир тетигине көңүл буруп, мындай айтканда, жалпак тил менен түшүндүргөндө, өзүбүз жактырып сиздерге алып беребиз же болбосо өзүбүз жактырып аукциондон бир нече машинелерди чыгарып, сиздерге предлагать этебиз. Бизге жаккан машина, буюрса, мен ойлойм, сиздерге жагат деп. Себеби азыр бул жерде дагы менин аркамда турган ушул эки контейнердин ичинде биз өзүбүз тандап алып берген машинелер, где-то сегиз машина ичинде бар. Анан дагы бир нерсени айтып коеюн: бизде болгону бир контейнерге төрт эле машина жүктөлөт. Срок доставка бизде 15-20 күн, кечиксе 20 күн. Буюрса, сиздер дагы общий процесске, мындай айтканда, бир ай убакыт керек. Себеби сиздер офиске келип, бизден консультация алып, депозитти таштап кеткенден баштап биз издей баштайбыз. Бир жуманын тегереги машинени тапкан болсок, уже кийинки процесс уже бизде погрузка кетет. Погрузка болгондон кийин 15-20 күндө контейнерлер ушул жака келип калып атат, туугандар. Общий процесс ошондо бир ай болуп калат. Анан готовый варианттар дагы аябай көп бизде. WhatsAppка жазыңыздар, чалыңыздар, биздин группага кошулуңуздар. Силерге буюрса, эл катары мына ушул туугандарыбыздын автоунаалары бүт алып сатканга жана өздөрү айдаганга, туугандар, мен мындай ишенимдүү айта алам: бул жерде базар баасынан 1000 доллар, 2000, 3000 долларга чейин арзан келген машиналар. Туугандар, бизден алсай, биз менен бирге болуңуздар. Азыр бир моментте эки жактан түшүп атат. Ким кандай ой максатта алган болсо, алган унааңыздар жакшы күндөргө айдаңыздар. Алып сатуу максатында алгандар бар, жакшы өзүңүздөрдүн кызмат акыңыздарды коюп сатып алыңыздар. Анан өзүм айдайм деп, жакшы машинелерди, таза машинелерди издетип бизге салдырган ошол туугандарыбыз дагы жалаң жакшылыктардын үстүнө айдаңыздар, той топтуларга айдаңыздар, туугандар. Буюрса, азыр бул жактан Сорентодон баштайлы. Жетегелес жаныма дауа, сен маған дауа. Жетегелес жаныма дауа, сен маған дауа. Бұл мен емес. Жетегелес. Махаббатта сыналмай өтер ме бір түн өзің? Туугандар, мынау машина талаш болгон машина. 2018 Соната New Rise, 2 объем, бензин. Акебиз 3 күндөн бери. Келсеңиз, аке. 3 күндөн бери Бишкекте күтүп атат. Ал жактан алынганда дагы акебиздин бронго акчасы бир 10 секунд эрте түшкөн. Аке, ошондо машина кандай экен? Жакты, аябай сонун, көңүлдөгүдөй да. Разы болот. Обязательно. 2 объем бензин, туугандар, бул. Комплектациясы жакшы. Мырза, тиги жактан баштап экинчи катарга койдук машиналерди. Эми ключтөрүн таштап, буюрса, документтерин эртеңкиге даярдатсак, эртең келип айдап кетет. Морнинг Расул деген досубуз го, Русланбы же Расулбу? Башталдыбы? В общем, туугандар, машиналерди түшүрүп койдук, баардыгы жакшы, кудайга шүгүр. Эч бир машина тийип чийилип калган жок. Болгону бул жерде түшүрүп атып кичине эме болуп калды, бир катачылыктар кетти. Анын баарын жасап беребиз. Ошол негизинен эмне дейбиз, бизден көргөзүп бериш, тандоо сиздердики. Биздин кызматтан пайдаланыңыздар.